Базардын алдыңкы тайлары элди өзүнө бурганына ушул эки тай. Баасы 150 000 сомдон деп, 80 000 сомдон соода аткан учур азыр. Мына. Азыр мына Аксыдан келген байкелер, ноокаттык байкелер дагы соода кылат. Канчага сатылат, аны сатылып калса айтып турам. Пока азыр мына ушул жерде 80 000 сомдон соода аткан учуру азыр мына. Мына тайлар. Бирөө кара, бирөө мындай кашкасы бар экен. Тайдын бойлорун анык биле албадым, ушу 1.50гө жетпейт, 1.40тан өйдө болсо керек. Мына ушул кунан 105 000 сом болуптур. Бою 1.50. Бою 1.50 а, же өтөбү? Өтөт а? Өтүп калат дейт. 105 000 кандай болду мына таврос менен? Комментарий жазыңыздарчы, комментарий, ой пикир жазып, кандай болду базарда сатылган баалар. Ушул ат жаңы эле 120 000 сомго сатылыптыр. Өзүбүздө кыргыз ат экен. Шеп, жашы канча эле бунун? 6 жашпы? Жакшы, 120 мыкты. Туугандарым, мына ушул чоң бээ дагы келип бар, соодасы кызып аткан кези. Кулуну ургачы эркекпи? Ургачы кулун. Бээнин бою канча барат мынан? 1.68 экен, ургачы кулун экен. Саанбы, саан эмеспи? Саан, минги. Саан, минги үйрөтүлгөн экен да бул, а? Мына бээ чоң бээ экен. Породасы кандай бунун? Местныйбы? Местный бээлер. Местный эле бээ экен, 1.68 саан мингич бээ экен. Мына кулуну ургач экен. Ургачы кулун. Баасы канча, шеп, баасы? 360 сурадасыз, кеми бар. 360, где-то 4000 доллар болот, туугандар. Мына чоң бээ, местный бээ экен. Мына кулуну жандар. Ургач экен кулуну. 360 миң. Номериңизди айтып коюңуз. 507 0507 27 27 87 87 82 82. Мына бээ кулун менен жандар. Туугандар, эл топтогон жерден бир съемка. Мына ушул ат экен, этке дейт, этке бааланып аткан кези. Баасы канчага соода болуп атат? 135 берди. 135. Канча вес берет атат? 260 деп атабы? 160. Чыкпаса. 260 чыкпай калабы? 260 вес берет дейт. 35. Сиз 40 ал дедиңизби? 45 дейт. 260 килограмм вес чыгат деп айтып атышат да мына сатуучу, бирок негизи мынау жылкынын бою 1.55 ба, эт менен иштеген байкелер болсо ушу канча чыгат ушунун? 1.55. Анан канча эме экен билбейм, канча байланган. 135 миңге соода болду ушул азыр, бирок сатылган жок. 45 ал дейт. 260 вес берет дейт. Назирбек ака, мынанын вес канча берип калат ушул? Сиз эт менен иштейсиз го. 260 берет деп атышат. Жок, 60 бербейт. Бербейби, а? Бербейт. 30 арам. 230 арам. О, 30 берсе жакшы. 135 миң соода кылышыптыр. Жок. 60 чыкпайт. Чыкпайт ба? Үстүнө кошсоң чыгат. Да, 30 кило кошуш керек. А, мына. 45 деп. Мына 12 апрель деп тартып коюнчу эң алдына буйруса. Мына лайк басып туруңуздар. Чүй Сокулуктагы жылкы базар. Нон жашын канча дедиңиз? Жашы 6. 6 жаш, 3 ас экен, а? Жандарына. Атты жакшы карап тур мына хозяины. Баскандары мына ушундай экен. Породасы кандай бунун? Кыргыз эле жылкы, а? Кыргыз, а? Бою канча бунун? Бою канча? 1.65 экен мына. Бут колдору таза, а? Баасын канча деп атасыз? 350 миң. Мен доллардын курсун экранга жазып коем. 350 миң где-то 4000 доллар болот. Номери барбы, айтып коюңузчу? 0707 менен 06 03 03. Мына ушул жылкыны байкап көрүңүздөр. Мына байкап көрөсүздөр. Гарантия, гарантия. Мына тайлар жана бир саат мурун соода болуп, уже 45 мүнөт болду соодасына, дагы деле сатыла элек. Канчадан сатылат, пока билбейм. Мына жана тайлар. Бул байкебиз 150ден алып келген, 80 миңден соода болуп баштап, азыр 100гө чыгып калыптыр. 105тен болсо сатуучу байке ал дейт. Бул деле жаш кезинде бир 2-3 ай мурун алган окшойт, алып байлап ушунча карап мээнет кылып келдим дейт, ошого 105тен болсо алгыла дейт. Пока сатыла элек ушул жылкылар. Келгенде эле соода болуп аткан мына жаныбарлар. Жана тайлар мына до сих пор соода болуп турат, буюрса дагы бир саат соода болчудай. Мына жерде дагы бир жакшы тай кармап калыптыр. Баасын канча деп атканын билбейм. Шеп, тайыңыз өтө күчтүү экен, бирок кулактары. Жеңил тай экен. Породасы кандай эле бунун? Будён, э? Ой, күчтүү тай сатасыз да негизи мына буттары. Бою канча бунун, будёндун? 160. Баасын канча миң деп атасыз? 150 миң. 150 миң сом мына, где-то 1800 доллар болуп калат. Номериңиз барбы? Жана 24 саат иштейт бар. 500 менен. 500 менен 16 16 50 32. 50 32. Мына чоң тай издегендер болсо мына будён экен. Болгону гана эт арык. Жайлоо кое берсем жакшы эле болсо керек эми. Кач жаныбар мына. Болду мына. Сиз айткандай мен айланып тартам да, чуркап мына. Кишнеген үн не кылайын? Кошоюн, кошпоюнбу? Мына ушул жерде мына бооз белер кирип калыптыр. Инче канча экен бе? 170 сурап атам. Кандай экен, жакшыбы? Канчанчы тууту болот туса? 4-үнчү дейт. 4-үнчү тууту, баасы 170 миң сом. Кыргыз элеби, а? Мына кыргыз бе? Ушул эле жигитте дагы могул ушул бе экөөнүн хозяины бир экен. Мына бул дагы бооз бе, экөө тең чоң эле экен. Ассалам алейкум. Канча атасыз баасы? 170. Экөө бир эле экен да. 170 миң деп. Номерди айтып коюң, номери жана. 5 менен. 0555 менен 55 дагы. Дагы 55 12 57. 12 57. Бооз белер жакын бооз окшойт, а? Туйун деп калыптыр мына жакын бооз белер. Баалары 170 миңден. Бойлору орто бойлор экен мына. Жакын бооз экен экөө тең 170тен. Туугандар, мына жерде дагы үйүргө окшойт. Мына аттын жашы 4 асы дейт. Азыркы 2 бейин 170тен деди го. Ошол номерге чалат экенсиздер, баасы 500 миң дейт. 4 асы деп эле айтты. Анан боюн бир башка маалымат сураган жокмун. Хозяинга чалып көрө бересиздер. Чуй! Уктайт го жандар. Жолдо чачак болгон окшойт мына. Кара кашкасынан кара кашкасын издегендер болсо, мына жаныбар кулак тайдын жаныбар. Сиздикиби? Мына тартаймен сиздики экен, а? Жак жаныбар. Кулагы чоң экен, а бунун породасы кандай шеп бунун? Атасы Польша. Энеси местный чүйдүкү. Местный чүйдүкү энеси. Бунун бою канча мынанын? Бою ченелбеди, бир 1.50гө чамалап калса керек. 1 жашта, а? 1 жаш. Польша аттын баласы. Баасы канча деп атасыз? Баасын 230 миң сурап атат. 230 миң сом. Энчиге боло турган нерсе дебейсизби, а? Өтө. Мына бут колдору. Кармасаң жакшысын, качественный нерсени карма дегенде эле баасы 230 миң сом экен азыр. Мына сайдын бою 1.50гө барат экен, эки арык бирок. Арт жагынан эркек тай туугандар, эркек тай 1 жаш. Номериңиз кандай эле, айтып коюңуз. +996 +996 505 505 0099 60 0099 60. Базардан кийин адресиңиз кайсы жакта? Сокулукта. Сокулукта. Мына жака жетилеп кой, Жумаш. Кашкар. Ошо аттын баласы, энеси кыргыз жылкы экен мына. Бою 1.50гө барат дейт. Бүгүн тайлардын жакшылары чыгып калыптыр базарга. Жаныбар. Мына. 230 дейт. Кандай болуп атат баалар? Жаныбар. Так, мына жерде жазуусу бар экен. 3M дейби, 0723 дейт мында. Мына таброс менен экен. Машина өткөзсүн. Залкар, мынанын жашы канча эле? Жана 23 деген тавросы да, а? Мына, 23 далысында бар экен. Үйрөтүлгөнбү? Азо. Породасычы? Видео менен данча карыгын дейт. Бүгүн негизи жакшы тайлар көп кирип калыптыр. Так, 2 жаш кунан. Бою канча бунун? 1.60 тегерек экен. Баасычы? Баасы 200 000. Так, телефон номер айтып кой. 702. 0702. 123. 123. 800. 0702 123 800. Күдөн кунан, баасы 200 000 экен мына. Табросунда, далысында жазылган экен мына, 23 деген. Нары карап коесуңбу? А, жандарчы. Мына арт жагы, байкап көрөсүздөр. Жаныбар, мына тору жылкыны байкаңыздарчы. Тору жылкынын дагы жашы жаш жылкы деп атат. Азыр ушунун дагы жашы боюн сурайлы. Анарбек байка, мынанын жашы канча эле бунун? Июнда 2 жаш болот. Июнда 2 жаш болот. Бунун породасы кандай мынанын? Өзүбүздүн. Кыргыз жылкыдан. Бою канча мына ушунун? Метрде 1.71. Метр менен 1.71 сантиметр экен мына. Ушул жылкынын бою 1.71. Үйрөтүлгөн местный кыргыз жылкы дейт. Баасын канча деп атасыз? Баасы 10 000 доллар. Мына айлантып көрсөтүп коеюнчу. Баасы 10 000 доллар. Местный жылкы дейт. Бою 1.71 экен бою, 1.71. Кунан. Баасы 10 000 доллар. Анарбек байке, номериңизди айтып коюңузчу кызыккандарга. 990. 0990. 99. 99. Ама 44 99 16. 44 99 16, а? 0990 менен мына. 2 жаш, 10 000 долларга. Туугандарым, мына ушул жерде дагы бир тай турат. Бул элдер чогулуп калыптыр. Ургач экен. Жаш эмне экен? Майда 1 жаш ургачы, баасы 120 000 сом сурап атат. 1 жаш болот дедиңизби майга? Аке, 85ке бересиңби? 85ке бербей атам. 85ке. Базарда аке. 85ке сурап атат пока. Баасын 120 000 сом дейт. Мына. Үйдөн 105 берди дейт. Энеси сатпайсызбы? Кулуну эмне, эркек ургачыбы? Ургач кулун а? Ой, жаныбарым, азыр эми бээлердин дагы тууган кези. Экинчи тут. Саамбы? Биз саап көрбөдүк. Келиндерин карматат. Карматабы, а? Желиндерин. Кана, кармап көрчү ага. Жогоштой эле сааса болчу да, желиндерин карматат экен, мына иничек кармап атат. Ургачы, экинчи тут. Баасы канча? Баасы 170. Баасы 170 000 мына кулуну. Баасы 170 000 сом. Жанагы 32 саат иштеген номериңи айт. Жок, меники эмес. Байке. Кимдики? Байке. Номериңизди айт. Айтып коеюнчу, барбы номериңиз? Номериңизди айтып коеюнчу. 551. 0551. 78. 78. 93. 93. 78. 78, а? Мына. Ошондой. Шеп, эмне деген канал тартасыз? Кандайсыз? Жаңы тартасызбы? Жок. 7-8 ай. Канатбекти көрдүңөр беле? Жок, Бул кайсы биринчи канал? жолу. Мен Илим жылкы деген. Илим жылкы. Көрүп калам мен. Жакшы. Канатбек ТВ дедиңизби? Ооба. Мына ушул байке да тартат. Башка күндөр кайсы жакта тартасыз? Биз негизи Ош жакта. Ош жактасызбы? 2 күн ушул жакта болобуз. А, 2 күн бул жактасызбы? А, молодец. Тартып коеюн да. Илим жылкы десеңиз, мына болду бул. Болду. Дальше улантабыз. Оштон келген байкелер экен азыркы. Кайсы жактын тургуну болсун, келип смело базарга кирип элге маалымат берген ал эң жакшы. Баасы канча экен мына семиздин? 130 экен ак. Семиз ат. Баасы 130 000 сом сурады. Мына. Бүгүн, туугандар, буюрса, мына ушундай жаңылыктар Чүй Сокулуктагы суббота күндүкү. Эртең эми жылкылар бизде, билесиздер, бул жерге. Адам баса турган жер калбай турган болуп, аябай көп киришет. Ошол кезде көбүрөөк тартканга аракет кылам. Эртеңки жаза бериңиздер, кимге эмне кызык, эмнени көргүсү келип атат же саткысы келип атабы, канча болот, жаза бериңиздер. Любой маалымат жаза бериңиздер, комментарий ачык болот. Мына, лайк басып, подписка таштап коюңуздар. Баягы лайк басканыңыздар просто элдерге көбүрөөк көргөнгө жакшы болот да. Анан бири бириңиздер менен бөлүшүп, Чүй Сокулда ушундай базардын баалары ушундай экен деп каналга катталып койсоңуздар, ушундай мындай внимательный кылып, жакшы кылып тартып көрсөтүп турам. Обязательно жөн эле көргөндөн кийин подписаться кнопкасын басып, подписчиктерди көтөрүп коюңуздар, колдоп. Базарга мына ушул жерде үйүрү менен келген бээлер бар экен. Баасы дагы жөндүү дейт. Арасынан туугандары жана жакын бооздору да бар. Так, мына кулуну, бээнин кулуну эркек, ургачыбы? Ургач экен. Бул жерде канча баш бар сизде? 10 баш бооз бээ, бир кулуну менен. 11. Анан төрт ургач кулун бар. Төрт ургачы. Мына 11 баш бооз экен да? 10 баш. А, 10 башы бооз бээлер экен. Булардын эң алдыңкы канча тууган булар эми? Булар бирди тууганы бар, эң азы төрттү тууган. Төрт тууганга чейин бүттүгү сан бээлер болгону эле. Эттери арык экен, а? Жайлоого жайыш керек. Кое бериш керек азыр, а? Бере атасың. Мына көк бээлерибиз, мына жандар. Булар жакын бооздор да барбы? Жакын чекеден туугандар да бар экен. Так, мына бээлерди бир үйүрдөн экен, бар жогу бир үйүр, а булар, а? Бааларын канча миңден канчага чейин коесуз булар? Бааларын 135тен. Кругуна 135тен, а? 135тен. Боз бээлер. Негизи боз бээлер көбүнчө эле интернетте 250, 200дүн тегереги жүрүп атат мына. Анан Кичинекей былтыр кулундарды тартсаң. Былтыркысыбы, а? Былтыркыларын канчадан бересиз? Былтыркыларын 58тен беребиз. 58ден. Былтыркылары мына ушул, мына сол жактагы, анан кийин мынанысы ургач экен, мына былтыркысы. Мына өзүбүздөгү местный эле кыргыз жылкылар. 58ден былтыркысы, а боз бээлер 135 миңден. Азыр мына Чүй Сокулук мал базарда турат. Бүгүн видео чыгат жана бүгүн дагы, эртең дагы ушул жерде болот экен. Мына Чүй Сокулук жылкы базарга келе бересиздер. Номериңизди айтып коюңуз. 776. 0776. 65. 65. 69. 69. 65. 65. Мына WhatsApp бар экен. WhatsAppка чалып, Чүй Сокулук мал базары түнү дагы келип көрсөңүздөр болот. Видео чыккандан кийин мына байкап көрөсүздөр, бааларын 135 000 сомдон сурады. Өзүбүздөгү кыргыз жылкылары мына.